Мен Токтомуш Жекшенбай уулу. Менин 2020-жылкы балам ушу 2 жылдан бери ак кан оорусу менен ооручу, рак крови. 2023-жылы ушул жерге келип, анализ тапшырып, рак экенин билип, аныктагандан кийин ушул чет өлкөгө дарыланганга кеткенбиз. Ошол жактан, Индия мамлекетинде врачтар бүттүгүн, баламдын оорусун, дарысын, оорусун бүттүгүн, рактын лечение кылып, 6 ай Индияда дарыланганбыз. Баардык протоколдор түзүлүп, врачтар аныктап, ошол жерден ооруп барган баламды адам кылып эле бутуна тургузуп берген. Андан тышкары да балам 2 жыл ошо бул ракты бир гана химия терапия, химия дары менен эле дарылайт. Андан тышкарыда Кыргызстандан 2 жыл курс лечения алмакпыз таблетка менен. Мындан тышкары дагы 3 айда бир жолу ушул жүлүнгө жана ошондой эле венага укол дары алмакпыз. Азыр 13-декабрда буга чейинки кадимкидей эле процедурабызды алганы ушул жалдагы онкологияга келгенбиз. Ушул жерден алып жүрчүк. Врачтардын шалаакылыгынан, врачтардын халатный отношениясынан баламды бүгүн, мынакей, 19-декабрь, өзү басып келген баламды мага өлүк кылып колума тапшырып беришти. Бул эмнеден болгон? Могул дары, ушул дары баламдын жүлүнүнө сайылыш керек болчу, жүлүнүнө. Бул дары деген калып калган, сайылбай, венага сайыла турган винкристин деген венага сайыла турган дарыны врач ошону карабай, шалаакы кылып эле баламдын жүлүнүнө сайып салган. Бир врачтын ошибкасынан, бир врачтын, мен сүрөтүн коюп коем могул жерге, бир врачтын ошибкасынан баламдан бүгүн айрылып турам. Мынакей, бир жума ушул жерде жатты. Мен Индиядагы врачтарга чалып, ушундай могу венага сая турган эң чоң химия деген уулуу дары, ушуну деген венага эмес, баламдын белине, жүлүнүнө сайып коюптур дегенде эле ал жакта врачтар айтты: булар дүйнөдөгү эң чоң шалаакы мамиле кылган экен деген. Мынакей, бир жума өтпөй, баламдын температурасы 38тен түшпөй, буну сайылгандан кийин тигил жакта, Индиядагы биздин дарыгерлерибиз исключениясын чыгарып берди. Биринчиден, бала майып болот деди, экинчисинен, уже комага түшөт, үчүнчүсүнөн, өлүм деген, өлүм деген. Мен аны 2 күндөн бери билип, үй бүлөмө айтпай көтөрүп келгем, үмүттөнүп, ушул балам жакшы болуп кетеби депчи. Бирок, тилекке каршы, ошондой эле болду. Бул жердеги врач шалаакы, ушул нерсени карабай сайып, врачтарга, дарыгерлерге айткан эмес. Булар азыркы күндө дагы сайылганбы, сайылган эмеспи деп эле сомнение болуп атат. Но ампуладан бизде төртөө эле бар болчу. Үч жолу алганбыз буга чейин. Үч жолу алып, балам эч нерсе болгон эмес. Бул төртүнчү ирет, акыркысы болчу. Ушул акыркысында врач деген ушуну 10 жолу караш керек болчу. Бул химия, бул деген мындан ашкан күчтүү дары жок, бул адамды өлүмгө алып келе турган нерсе. Ушуну деген ушул карабай сайып койгон. Мынакей, ботодой, тайлактай муздоп келген балам ушундай халатный отношение врачтардын айынан. Бизде Кыргызстанда канча деген балдар өлүп атат. Менин 4 жаштагы балам кудайдан суруп алган. Мен берге оорукчан кылып алып келген эмесмин. Мен буну туйлатып, ойнотуп, ушул жерге балам басып келген, балам басып келген. Врачтар могу ошибканы албай жатат. Биз эмнеден билип калдык? Бул дары калып калыптыр сайылбай, бул дары сайылбай калып калыптыр. Мына, биздин колубузда турат. Буларга мындан ашкан эмне дагы факты керек? Булар венага сайыла турган винкристинди жүлүнгө сайып салып атат. Мынакей, мына, Кыргызстандагы биздин медицинанын абалы, мыйзамы мынакей, кандай шалаакы. Бул жерге келсеңчи, ушул жердеги врачтар кудайдан кийин эле кудай болуп алган да. Уборщицаларына чейин мага окшогон канча деген энелер, ата энелер адам болуп калган баласынан айрылыш керек. Ушул жерден жети атам көрбөгөн бир индус деп биз жаман көргөн ушул индустар менен баламды бутунан тургузуп, адам кылып берген, адам кылып берген. 2 жыл ушул баламды адам кылып, катарыбызга кошуп алып, кадимкидей эле турмуш көрүп, ойноп күлүп жашап аткан нерсени деген азыр мынакей. Бир врачтын ушуну карабай шалаакылыгынын айынан мен баламдан айрылып отурам. Тайлагымдан, көрөр күнүмдөн. Ошол менин балам булчу. Мен ооруп келген жокмун бу жерге, мен кадимкидей эле процедураны алганга келгенбиз. Бизчи, кадимкидей эле процедураны алганга келгенбиз ушул жерге. Балам өзү басып келген, азыр өлүгүн колуна берип атат менинче. Мына, Кыргызстандагы медицинанын абалы, мына караңыздар. Эмне үчүн мен бир врачтын шалаакылыгынан менин балам өмүрү менен айрылып атам? Азыр бул жерде врачтар айтып атат, буну медэкспертизага бериш керек, жаш наристени союш керек, минтиш керек, тигиниш керек, караш керек депчи. Менин баламдын өмүрүн ушу наздектеп алган, ушунча дарылап, адам кылып алган баламды бир врач, бир шалаакы врач баламдын өмүрүн алыш керек. Ким жооп берет бугачы?